Ой, бой, кокон глаз тим эле жүзүм жүзүм болуп ийип салыптыр э. Караңыздарчы, укмуш. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер. Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү сак саламатсыздарбы? Бүгүн сиздерге Оштон сатыла турган кокон глаз бак көрсөтөбүз. Жалпы аянты 1 гектар жерде жайгашкан бул кокон глаз багы Оштогу Маданият айылынын жогору тарабында Фуркат айылына жакын жерде жайгашкан. Азыр ушул бакты сиздерге обзор кылып берели. Толук маалыматты ушул чыгарылыштын аягына чейин толук билип, көрүп, угуп аласыздар. Дарегине жакшылап көңүл буруңуздар. Биз үстүнөн дагы дрон менен тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Жер аянты 1 гектар, 1 гектарда 280 түптөй кокон глаз, ана мынандай теректер, 100'дөн ашуун терек, анан арасында ылдый тарабында кээ бир алма, өрүк жана башка дарактары дагы бар экен. Биз азыр мына бактан сыртка жолго чыктык. Бул жагы кадимки тыдан Нариман тарапка кеткен жол бар. Ошол жол түз келип эле Маданиятка келгенде сол тарапка бурулуп, нары оторго жетпей, Маданият айылы деген жазуу бар. Ошол жака жакындаганда жол чоң трасса поворот алат. Ошол жерден канал экиге бөлүнөт. Балдар чөмүлө турган жер. Ошол жерден каналды бойлоп эле түз келесиздер. Тигилдей жерде көпүрө бар, каналдан берип өтөсүздөр дагы. Ушул жол менен сиздер арыкты бойлой жогору чыгып келесиздер. Чоң трассадан көп болсо 1 километрден ашуунураак жол жүрүп келесиздер. Бул жак менен ушул жерге келгенде эле мына бул жерде бакка кире бериш чакан эшиги бар. Негизи бул бак 2 гектар экен. Жогору жагы оо жогору чек арага чейин барып такалат. Жогорку тарабы болсо тетиги теректерге чейин. Азыр эми бир катар айланып сиздерге көрсөтүп берели. Дареги сиздерге түшүнүктүү болду. Жолу да жакшы экен. Маданият айылынын ичи менен же азыркы бизде айткан жол менен каналды бойлоп кирип келсеңиздер дагы болот экен. 2 гектар бактын 1 гектарын шашылыш түрдө сатууга коюп атат. Мына ушул туштан мына саргайып турган чоң арыктын орду турат туугандар. Ушул катардан оң жагы сатылбайт. Ушундан сол жагы сатылат экен. Сол жагындагы көчөттөр 17, 18, 19 жылдык көчөттөр экен да. Бул жерде жалпы 280 түп көчөт бар экен. Жылына ушул 1 гектар жерде жайгашкан бак жакшы берсе туугандар 10 тоннага чейин кокон глаз түшүм берет экен. Ал эми орто салганда былтыркы, быйылкы жылдары бир кеминде 6-7 тонна кокон глаз берет экен. Аны эми 250, 260, 280 көп болсо 300 сомго чейинки баада сата турган болсоңуздар бул жерден аябай жакшы пайда чыкмакчы. Арасында эми анча-анчасы туугандар куурагандары алынган ордуна жаш көчөттөрдү эгип тигип дагы көбөйтүп чоңойтуп кокон глазды карап дегендей э чиканка кылып жакшылап сугарып буларга жакшылап убакыт бөлүп караса туугандар бул кокон глаз багы аябай жакшы болот. Бир катар жогору чыга берели ушул бакты 100 000 долларга шашылыш сатууга койду. Кече жакында кокон глаз раса бышкан учурда бул жерде терим болгон учурда бир 50-60 адам ушул жерде иштептир. Бул жерде анча мынча арасында мынандай майда сорту бар экен, баягы сал кечирээк пышар. Ошол арасындагылары мына ушулар туугандар. Калгандары баягы жаңгактай болгон чоң сорттуу кокон гластары, алар уже биринчи партия менен терилип, фурага жүктөлүп, баягы Россия нарагы Казакстанга кетиптир туугандар. Келиңиздер, бакты аралап жогору чыга берейин. Тээ жогоруга чейин, терек зарга чейин, чоң арыкка чейин чыгып баралы. Сиздер алыстабай туруңуздар. Мынакей. Көрдүңүздөрү, мен бүт ар бир даракты сиздерге көрсөтүп бере албайм. Бирок эми аралап гана көрсөтөм да. Анан ар бир дарактардын катарына дарактын сөңгөгүнөн оң жагында, сол жагында 1 метр 1 метр аралыктан ушу жогорудан ылдыйга чоң арыктар өтүптүр. Буларды өзү жакшы чиканкалап, жакшы карап, жакшы сугарып караган экен. Мынанда дагы бирөөсү ийип ийип салыптыр эй машалла. Мына кокон гластар көрдүңүздөрү? Буларды уже терип терип алышыптыр. Кээ бирлери чала терилиптир. Бирок эми колдон келишинче терген. Мына арасында анча-анча мынандай кокон гластар калган да. Ушундай чоң чоң кокон гластар
болот экен. Эми арасында бар. Калганы эми курт кумурска, чымын чиркей дегендей канаттууларга калыптыр да. Кокон гилас багы астынан аябай жакшы чөп чыгат экен. Чөптү дагы чаап, престеп алып чыгып кетишиптир. Көрдүңүздөр мына. Бүт кокон гилас багы. Мына кокон гиластарды карасаңыздар мына чоң-чоң. Ушулар терилбей эле калып кеттир да мына. Көрдүңүздөрбү? Арасында. Бул жерге бир 50-60 адамды алып келип, кокон гилас тердиртип, билбейм, 10 күн тергенби, 1 жума тергенби, айтор ушул жерде бүт кокон гиласты терип, анан сорттоп, жүктөп алып кетишиптир. Жалпы ошо бир суммада келишкенби, же килограммына келишкенби, ошентип кыскасы саткан да. Бул жагы мына көрүп турасыздар, тетиги теректерге чейин. Бул теректер дагы ушу бак ээсине карайт экен. Анын ар жагында чоң арык бар экен. Арыктан ылдыйга сууну буруп, анан сугара беришет экен. Суу кандай десем, суу жакшы дейт. Арыкта суу дайым келип турат экен. Сууну буруп эле сугара берсе болот дейт. Мына кокон гиласты караңыздар. Ой, бой. Жүзүм шармандагы. Мынаны карасаңыздар. Ушинтип да салабы кокон гиласы. Биринчи жолу көрүп атам, мынаны карасаңыздар. Гыжым го, гыжым. Мынантип шактар сынып кеттир. Машааллах. Зор экен да. Так, бул жагы те ылдыйга чейин, теректердин эң аягы турат, ошол жерге чейин. Бул жагы тетиги теректердин ушул учуна чейин да. Нар жагы сатылбайт. Так, бул жака арык жака чыгалы. Арыгындагы көрсөтүп коеюн. Мына бул арыктан дайым суу агып өтүп турат экен мынаке. Ушул жерден эле ачып туруп, мына бул жака сууну айдап кирип сугара беришет экен. А бул жагы башка кошуналардын бак экен. Ушул катар менен суу келет экен да. Суу мына суу жогору жагында теректердин астында агат экен. Ылдыйлай берели, ушул бакты 100 000 долларга шашылыш түрдө сатууга койду. Жогору жагында ылдый тарабында мынандай анча-мынча өрүктөр бар экен. Мына көрдүңүздөр? Вот жакшы королоп, жакшы бышып калып туруп же. 100 000 доллар шашылыш түрдө сатылат. Жаккан болсо эртерээк сүйлөшүп келишиңиздер. Муну эми жакшылап бул жерге келип бир контейнерден үй куруп алып, келип ушул жерде жашап тургандар, карай турган болсоңуздар, жыл сайын кокон гилас жакшы болуп берсе барбы? Вообще бул жерден пайданы зор табасыздар иншалла. Бир сезондо бир квартиранын акчасын таап коесуздар да. Мисалы 200 сомдон минимум эсептеген, 250 сомдон эсептеңиздер. 250 сомдон сиздер эми эсептеңиздер. Канча бир 7 тоннан эсептеңиздер средний. Куда халаса бияк зор болот да. Машалла. Кудай жалгасын. Зор бак экен, зор бак экен. Үстүнөн дагы көрүп атасыздар дрон менен тартып ушул видеого кошуп койдук видеолоруну. Үстүнөн дагы көрсөткөнгө аракет кылдык. Оштон шаардан өтө алыс эмес, шаарга өтө жакын эмес. Ошо орто аралыкта ушул бак. Мына жактарынын чөптөрү даже орулбай эле калыптыр. Көрдүңүздөр? Жаккан болсо эртерээк сүйлөшүңүздөр. Арасына анча-мынча башка көчөттөрдү кошуп, көбөйтүп алма кылса болот. Шабдал эксе болот анча-мынча жерине. Кайноолу жана башка дарактарды дагы кошсо, көбөйтсө мына ортолордо анча-мынча жери ачык жерлери бар экен. Ушул жерлерге жаш көчөттөрдү отургузса улам жаңыланып кете берет. Жаңыланып кете берет. Улам картайгандарын жаш өткөндөрүн кыйып алып салып, бутап, чиканкалап, жаңы нууда сүрдүрдүп дагы бакты жаңылай берсе болот. Айтор ушу кыргызда ата бабадан калган жакшы сөз бар. Жакшыдан бак калат, жамандан дак калат дейт. Мына бакка аракет кылыңыздар. Бакта сооп бар, бакта береке бар туугандар. Мына кокон гиласты караңыздар. Терилбей эле жатат. Муну теребейби, тербейби машалла. Мынаны караңыздар. Бул жактарында мына алмалар дагы бир аз кураптыр. Ушул теректердин аркы чекесине чейин ушул катарда дагы бир 100 чакты терек бар экен. Мына бул алма экен мисалы көрүп турасыздар. Ушунун баары шашылыш түрдө сатылат. Жаккан болсо сүйлөшүңүздөр, келишиңиздер. 100 000 доллар кеми бар. Биз колдон келишинче сиздерге обзор кылып тартып маалымат берип көрсөттүк. Аманчылыкта көрүшөлү. Кызматыңыздарда тез кабарчы, пайпайлаган Атакул Жалилов болду. Дайым түшүмүңүздөр, бак сиздердики эле болсо.
ушундай жүзүмдөй мөмөлөп турсун. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.